президент садыр жапаров ош облусунун өзгөн районунда жайгашкан мырзаке жетим жана ата энесинин камкоордугусуз калган балдардын муктаж мектебине бир миллион сом берди эске салсак бишкек шаарында төртүнчү бешинчи майда өткөн футбол боюнча мурас достук мелдешинде президенттин администрациясы командасы жеңишке жетишкен мамлекет башчысы ошол учурда турнирдин байге фонду кайрымдуулук максатына багытталаарын жарыялаган жатак мектептин имараты бир миң тогуз жүз сексен сегизинчи жылы курулган анын сыйымдуулугу эки жүз орундуу азыркы учурда жатак мектеп де 181 тәрбиелануушы білім алуда